razı kılığı. Emi urmattuğu liderler gruppamızın içi de razıçılık Allah'dan, Atene'den, ustazdan, şagirtten razı bulup şükür aytıp oşoğa cevap beri yönünde dağın iş alparıbız gerek okşoy. Oşoğa bir iki öz oyumda aytayın. Kuday anan adamdar dağın razı bolgondu jakşı köret eken. Oşo üçün biz gruppada kebirölör tuura айтып атасыздар, өтө кымбат маалыматтар кетип атат. Туура азыр бардык курстар, семинарлар аралыктан окутуудагы акылуу платный болуп атат. Бирок биз кымбат маалыматтарды, методикаларды акысыз берип атабыз. Макул. Бирок ошол группа мүчөлөрү уккандар şuğa like basıp koyup barmaqtı körsötüp koygonu bul razı boluu bola alabı? Al emgekke tetebi? Uşu jönündö tüşüntürüü kerek. Kudayga şükür kılıp esendik tilep uşu sabahtı ötüü üçün slaytı dayardoo üçün video rolikti dayardoo üçün uşu kitepti jazuu üçün kanca kün tün jıldar ötkön 25 jıldık tajribanı agay ötkörüp anan oşonu jazıp bizge berip atat dep jürek menen kabıl alıp 25 jıldık tajriba menen jazılgan kitepke 25 sekundtuk razıçılık jok bolso tuura bolboyt da. Дегеле кыргыздар бир разы болушту билбейт окшойбуз. Ошо үчүн разы болуу маданиятын дагы тарбиялаш керек. Мына жаңы сөз айкашы, разы болуу маданияты. Дагы бир жаңы сөз айкашы, разы кылуу маданияты. Абалы Кудайга разы болоюк. Анан жакшылык көргөн адамыбызга разы боло билели. Razı boluu madaniyatı bul emne degende oşol algan jakşılığı malımatıga çın ıklastan süyünü oşoğa şükür kılıu oşonu özü de sindirüü paydalanuu anan oşol bergen adamga jüktögön aytkan adamga başkaça aytkanda sizlerge liderler же ошо слайдты роликти жасаган же китепти жазгандарга бир абзац 2-3 сүйлөм менен сизге рахмат. Мен бул теманын ичинен мынауларды алдым 1-2 номер менен. Мынаул жери жакты, о жети алгоритмдин жок дегенде үчөөнү пайдаланып. Мына ушулар мага өтө жакшы жардам берди. Бар болуң, эсен болуң, Кудай колдосун деген мынаул разы болуу. Биз качан гана миллион доллар колубузга тийсе анан разы болобузбу? Менимче ошондо деле жакшы разы болбосо керек. Ушул элеби деп. Ошол үчүн өзү негизгиси мектептерде дагы Куда халаса разы болуу, разы кылуу маданияты жөнүндө тарбия саат өтүш керек экен деп калдым. Эми разы кылуу жөнүндө. Ошончо кымбат маалыматты, жакшылыкты бул жалаң эле мынау группанын ичинде эмес, турмушта ата-энеге, күйөөгө, балдарга, колу коңшуга, эл журтка, биринчи Кудайга, жетекчиге разы болуу. Ый разы кылуу эгер чындап жакшылык көрсө. Экинчи эми баягы разылык разы кылуу маданияты жөнүндө дагы айтайын. Разы кылуу бул адамдын марттыгынын белгиси.
can düйнөгүнүн марттыгынын белгиси, адамгерчиликтин белгиси, тарбияланганлыктын белгиси. Биз көптөгөн жакшылыктарды алабыз, бир ооз сөз менен жооп беребиз, рахмат деп. Ал дагы тил учудан чыгып калса, бул адилетсиздик. Разы болуп жакшылыкты алгандан кийин разы кыла билиш керек. Көңүл буруңуздар. Внимание. Разы кылсаң гана алган жакшылыгың сага жугат. Анткени ар бир иштин хакы бар. Саламнын хакы алейкум, ва алейкум ассалам. Рахматтын хакы эчтеке эмес. Бардык нерсенин акысы бар. Эми анын бардыгын менин акымды бер деп сурабайт да. Амир Хасрав Дехлави деген 17-чи кылымда аалым акылман өткөн. Ошонун мындай сөзү бар. Кызмат кылган күтөт иммат да карам, ант бесе ким эмес ко адамдан адам. Кайталайм. Кызмат кылган күтөт иммат да карам, ант бесе ким эмес ко адамдан адам. Карасаңыз кандай улуу сөз. Ошо кызмат кылган адамдар разылык күтөт, разы болушун күтөт. Эгер ошону айтпаса, кылбаса, үн чыкпайт. Бирок жакшылык кылган адам эгер сүйүнбөсө, ал жакшылыкты алган адамга ал жукпайт. Жакшылыктын биринчи хакы разы болуу. Сөз менен, мээрим менен, мамиле менен. Анан жакшылыгыга сиз тойгондой эле сиздин рахматыңызга, разылыгыңызга кылган адам ам тойсун да, адекватный болсун. 100 кило буудай алып 100 грамм буудай кайтарса болбойт да. Ушуну ойлоп көрөлү. Эми разы кылуунун жолдору сөз менен, мамиле менен, эмоция менен, кызмат менен, сүйлөм менен, алкыш айтуу менен, башкаларга жайылтуу менен, Кудайдан эсендик жакшылык тилөө менен алган жакшылыктарыны 1 2 3 4 5 деп 7 алгоритмге салып, баарыга айтпаса эм 3 4-төөгө салып жооп берүү менен, анан пайдаланып өзгөрүү менен, анан ичиде дуба кылып разы болуу менен разылыкка жооп берүү керек. Мына ушун менен экинчи, үчүнчү лидерлер үчүн сабак кайрылуубузду бүтүрдүк.